Эгер чубак ажы болгондо ал деген биздин көптөгөн кемчиликтерибизди ачык айтмак да. Көп кемчилигибизди коомго ачык айтмак. Көп кемчилигибизди түздөмөк, оңдомок. Көп нерсени жашыруун келип айтып, муну мындай оңдогула, муну мындай түздөгүлө деп айтып турмак да. Биз аны укмакпыз. Да. Ошол ажыкем жок. Чын айтканда, мен кээде биз туура эмес иш кылып атканда өзүбүз деле сезип калабыз. Туура эмес иш кылганыбызды, же болбосо туура иш кылсак дагы ошонубузду даңазалап бирөөгө жеткизе албай атканын сезип калабыз да. Аны эми журналисттер, биздин урматтуу журналисттерибизге эч кандай бир мындай претензия болбойт. Бирок ошол эле мезгилде биздин жетишкендигибизди даңазалап айтканга дагы чубак ажы керек эле да. Бүгүнкү күндөчү көзөткөн адамдарды эскерүү бул ар дайым эле оорчулукка турат. Анын арасында айрыкча ошо чубак ажыга окшогон элге журтка таанылган адамдар жөнүндө айтып берүү, бир маек куруу бул дагы өтө мындай бир оорчулук жаратат да. Мына ачык эле айтайын, себеби дегенде ал кишини баарына сүрөттөп берүү, же жеткизип берүү, жеткиликтүү айтып бериш өтө кыйын. Ошондуктан бир туура эмес айтып аламбы, же болсо туура эмес бир сүрөттөп аламбы деп ар дайым өзүңдү чочулай бересиң да. Себеби дегенде бул жөнөкөй эле бир инсан эмес. Ар бир адам өзүнчө бир инсан, бирок ошондой болсо дагы бул адамдын, бул инсандын өзүнчө бир мамлекетибизде, коомубузда орду чоң болгон. Ошондуктан мен мындай бир толук мүнөздү бере албай калышым мүмкүн. Бирок ошого жараша колуман келишинче бир айтып бергенге аракет кылайын. Мына сиз айтып атпайсызбы, качан биринчи жолу таанышып калдыңыз эле деп. Мен атайлап эле чубак ажынын артынан барып таанышайын, же бул киши менин артыман келип таанышсын деген бир маселе болгон эмес. Биз бул киши менен 2010 жылы баягы шайлоолордон кийин биздин партиябыз, Ата журт партиясы утуп келгенден кийин ошондо мен лидер фракция болуп турганмын парламентте. Ошондо ошо лидер фракциянын кабинетинде таанышканмын. Анан эми бул киши дагы жанакай жөнөкөй киши эмес эле да. Ушундай бир саясатчыларга, элге баш көрүнгөн адамдарга ушулар менен бир мындай кызыгып сүйлөшүп жүргөн киши болчу да. Анан чамасы ушу менен дагы бир сүйлөшөйүн деди окшойт чамасы. Деп ошондон случайно эле келип калган. Случайно мындай күтүүсүздөн эле келип калып, анан ошондо таанышып калганмын. Бирок ошондо таанышканда дагы бир эми эсимен чыкпайт. Бир тамашакөй киши эмес беле. Ошол маалда бул киши муфтий болуп турат эле. Муфтий болуп турган маал эле мен билгенимден. Анан ошондо бул тамашакөй киши эмес беле. Мага кабинетиме кирип эле мени менен учурашып, анан жанында Тойгонбай ажыны ээрчитип келген. Ошондо менен таанышып, анан жандагы кишини тааныштырып атып айтып атпайбы? Бул Тойгонбай деген. Тойгонбай ажы мындай чоң келбеттүү киши эмес беле, эсиңиздеби? Азыр эми арыктап калды. Анан ошону көрсөтүп айтат. Бул дейт менин телохранителим болот. Секирип туруп потолокту тебет деп айткан эсимде бар да. Ошондон кийин ушул киши эсиме калыптыр. Ушу сөзү мененчи ушунчалык тамашакөй киши экен деп эсимде калган эле. Муфтийлер айрыкча мындай болот эле го, мындай бир өзүнчө эле сүрдүү болуп, өзүнчө эле мындай унчукпастан көптү билген адам болуп, ушундай көрүнүшчү эле го. А бул адам муфтий болсо дагы ушу жөнөкөйлүгүн көрсөтүп, ушундай бир акылмандыгын көрсөтчү да. Ошентип таанышып калганбыз. Укамбас көсүнчү. Мен укамбас алган үчүн акча таппай атабыз. Эсте чуркап жүрсүнчү бул дагы. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, мен Кубанычбек кызы Кымбат. Мындан алдында сиздерден жардам сурап кайрылган элем. Уулум Мухаммад 5 жашта, азыр баса албайт. Ошо жол кырсыгынан улам ушундай абалга түшүп калган. Мындан алдын 3 жол операция болгон башына. Азыркы учурда башында аппарат менен жашап жатат. Сиздерден суранарым, ушу баламдын операциясына жардам берип кетүүңүздөрдү өтүнөм. Берген жардамыңыздарды алып атабыз. Аллах разы болсун баарыңыздардан. Көптү көрсө көл болот дейт. Ушу баламды басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар.
балам да бутуна туруп өз алдынча мектепке барып өз алдынча ойношун каалайм. Мен баламды көрүп жүрөгүм ооруйт. Бизге азыркы учурда $45,000 акча каражаты керектөлүүдө. Бизде андай сумма жоктугунан улам аргасыздан кайрымдуу кыргыз эли менен жардам сурап кайрылып жатам. Бизге кайрымдуулук кылам деген инсандарга өзүмдүн атымда М-банк ачылган. 3197 кымбат деп чыгат. Ошо Россия өлкөсүнө котором дегендерге Сбербанк 3097 Нурбек деп чыгат. Ал дагы өзүмө караштуу. Аллах таалам баарыңыздардан разы болсун. Берген жардамыңыздарды алып жатабыз. Тинькофф жок. Биздин кемчилигибизди оңдогонго дагы чубак ажы керек эле да. Мени ушул өкүндүрөт. Ал эми чубак ажынын атын даңазалап, мечиттерге коюп, бир чоң бир мекеме ишканаларга коюп, көчөлөргө коюп, чоң район шаарларга коюш дагы бул келечектин иши. Келечектин иши. Буюрса биз муну дагы аткарабыз, көбөйтөбүз. Ал эми ошол чубак ажы өткөндөн кийин чубак ажы атындагы биринчи мечитти мен өз колум менен куруп, анан Аалым чубак ажы мечити деп атаганыма бүгүнкү чейин сыймыктанам. Жана мен ойлойм, бул нерсе түбөлүккө калып кетет. Негизинен чын айтканда ажыкенин сапаттарын өзүңө үлгү кылып алыш кыйын. Ар бир адамга өзүнүн сапаттары берилет. Тем более чубак ажынын сапаттарын мен чубак ажыдай болом, чубак ажыдай кылып ушинтип сүйлөйм, ушинтип акыл айтам, чубак ажыдай болуп ушинтип бир коомго таасир этем деп айтыш, бул деп же аракет кылыш, бул туура эмес деп эсептейм да. Себеби чубак ажыдай болуш кыйын. Мүмкүн эмес. Чубак ажыдай болуш мүмкүн эмес. Себеби бул кишинин өзүнүн ушул уругунан, тукумунан берилген туаса таланты болгон. Туаса билимге болгон таланты, туаса өнөргө болгон таланты, туаса ошол өзүнүн адамгерчилик, жөнөкөйлүк таланттарын бардыгы бул кишинин тамырынан берилип келген да. Ошондуктан мен ушу чубак ажыдай болом деп чын айтканда аракет да кылган эмесмин. Аракет кылсам да боло алмак эмесмин да. Боло алмак эмесмин. Бул киши биздин ааламыбызга, кыргыз ааламына, айрыкча кыргыз мусулман ааламына бир жаралган бир кайталангыс инсан болуп калды да. Биз баарыбыз кайталангыс адамдарбыз. Бирок бул кишидей болуп кайталангыс мындай так калтырып кетиш мүмкүн эмес. Ошондуктан чубак ажынын кайсы сапаттарын баалайбыз дегенде мен бул сапаты жакшы эле, бунусу мындай эле деп айта албаймын. Бир гана айтканым бул кайталангыс талант болгон. Ажыкенин, чубак ажыкенин өткөн сабактарын, өткөн айткан ойлорун, тилектерин, берген маалыматтарын мен ачык айтайын, мен аракет кылдым. Көргөнгө, караганга, ажыкени эстегенге аракет кылдым да. Бирок мен ошол аракетим өзүнүн өтөөсүнө чыкпады. Эмнеге? Себеби чубак ажы жөнүндө сөз болсо эле мен мындай жашай берем, өзүм токтото албайм. Бул телевизордо эле эмес, башка жерде отуруп калсак деле, баягы достордун арасында же болбосо башка жерде отуруп калса, чубак ажы жөнүндө сөз кетсе эле, мен уже кыжалат боло берем да. Өзүмчө эле кыжалат болуп, ушундай оор болот да. Ошондуктан чубак ажынын айтып кеткен насааттарын жана башкаларын мен кайталап көрө албай атам. Көрсөм дагы, көргөнгө келсем дагы мен аны көрө албай атам да. 1 мүнөт көрөм, 2 мүнөт көрөм, анан кийин эле уже всё. Чубак ажынын айткандары мээме кирбей калат дагы, анын жүзүн гана көрүп калам да. То есть мен анын айткандарын ойлобостон өзү жөнүндө гана ойлоп калам да, ал жөнүндөчү. Ошондуктан бул мага көп таасирин бербей атат. Мага ачык айтканда таасирин бербей атат. Мен ойлойм, бирок бул эмне үчүн мындай? Себеби мен ал кишини өтө өзүмө жакын көрөт элем. Жүрөгүмө жакындатып алган элем. Мен ойлоймун, чубак ажыны өзүмдүн мындай жүрөгүмө отургузуп алдым эле да. Жүрөгүмө отургузуп алдым эле. Эми кайра бул нерсе чыгып кетпейт экен да.
чыгып кетпейт экен. Ошондуктан ал киши жөнүндө мен көп нерсени жакшы көрө албаймын. Бирок ошол эле мезгилде коомубузга, жаштарыбызга, келечек муунга бул кишинин айткандары мурас бойдон калыш керек да. Мурас бойдон калыш керек. Жана бул бардык нерсени айтып койгон да. Бул турмуш жөнүндө, турмуштагы адеп жөнүндө, илим, билим жөнүндө, мусулманчылыктын ар түрдүү маселелери боюнча бул киши уже айтып койгон. Бардыгын айтып койгон. Чубак ажы айтпаган, чубак ажы дебеген нерсе калган эмес. Эсиңизде болсо керек, ошол киши тирүү маалында элдин баары ушинтип айтып калган. Чубак мынтип айтты бул сөздөн. Бул маселени чубак айтыш боюнча мынтип чечиш керек. Бул маселени чубактын айтышы боюнча мынтип чечиш керек деп эл уже ошонун сөздөрүн мындай мыйзам катары кабыл ала баштаган да. Ушул нерсени биз улантышыбыз керек. Коомубуз билиш керек, угуш керек. Башка аалымдар деле сүйлөйт. Башка аалымдар деле сүйлөсө, бирок алардын сүйлөгөнүн мисалы бир 20%, 30% отурган адамга таасирин бере турган болсо, таасирин берип мээсине кире турган болсо, чубак ажынын айткан дегендерин 90% адамга таасир берип мээсине кирчү да. Негедир мунун ушундай бир өзүнчө бир неси бар эле, мындай касиети бар эле да. Чубак ажынын таасирдүүлүгү боюнча бир нерсе айтып коеюн. Эгерде бүгүнкү күнгө чейин мүмкүн Кудайым ошентип атай чектеп койду да. Эгерде бүгүнкү күнгө чейин ал киши тирүү болгондо, коомдо дагы кандай таасирдүү болуп кетет эле мен билбеймин. Так? Себеби дегенде ошол эле акыркы маалдарда ушунчалык таасирге ээ болуп, чубак ажы келет десе, президент келеткандай, чубак ажы келет экен, бир үйдө отурсаң, чубак ажы келет экен, төрдү бошоткула же бул жакты бошоткула десе, 90го чыккан аксакалдарынан бери тура калып, чубак ажы келип отурсун, андан кийин отурабыз деп, ушундай бир чоң таасирге ээ болуп кеткен ажыкебиз болчу да. Ошондуктан ошондо дагы мен ойлойм, бул кишиге бир Алла Тааланын буйруганы го, бирок көз тийип кеттиби деп ойлойм да.